Салам, достор! Мен бүгүн силерди Ала Тоо эл аралык университети менен тааныштырып чыкмакчымын. Бул жакта канча блок бар, кандай кесиптер бар, кандай лабораториялар бар деген сыяктуу суроолорго жооп алып берем. Ала Тоо эл аралык университети 1996-жылы курулуп, Бишкек шаарында жайгашкан. Бул университет өлкөбүздөгү алдыңкы окуу жайлардын бири. Студенттер үчүн керектүү шарттардын баары түзүлгөн. Мисалы үчүн, медицина факультетинде окугандардын өздөрүнүн лабораториясы бар, окууга керектүү баардык шарттар студенттер үчүн каралып берген. Андан тышкары, юриспруденция, журналистика, технология багытындагы класстар дагы өзүнүн жабдыктары менен курулган. Университетте төрт факультет, үч институт жана 16 кафедра бар. Демек, сиз каалаган кесипти сөзсүз таба аласыз. Негизги окуу тили болуп англис тили эсептелинет. Англис тилин билбегендер үчүн даярдоо курстары дагы бар. Университетти бүткөндөн кийин Кыргыз Республикасынын жогорку кесиптик билими тууралуу мамлекеттик үлгүдөгү диплом берилет. Окуу жайды ийгиликтүү аяктаган ар бир студент оңой эле жумуш таап кете алаарына эмгек жамааты ишенет. Бул окуу жайда 20дан ашык улуттун студенттери билим алат. Эгер сиз дагы алардын катарына кошулууну кааласаңыз, Ала Тоо эл аралык университетин тандасаңыз болот.